Астрология илимин окуганда мындай деген жер бар: Марстан Жерге жылуулук келип турат депчи, өзү ал огненный планета депчи. Анан ошол жерге түшкөнү, анан эми ошо кыргыз жергесинен баштап табият бейишке айланды. Мунун күлчү же баягы арыстанай кличкасы «Зима не будет» деген сөздөр деле, ал уже мындай артта калды, ага күлүп деле керек эмес. Тетирсинче, адам өзүң артта калганыңа күл, түшүнүгүң паста калганыңа күл. Ушул жаның ааламдан келип, ааламга кетээрин билбей, мындай бир рамкада, кор жашоодо жашап атканыңа күл. Ушул дүйнөдөн кийин жан бийик дүйнөлөргө кетээрин билип, ушул жерде бир кызматка келгениңди билбей, жөн эле бир животный сыяктуу бир курсак тойгузуп, кошомат кылып жүргөнүңө күл. Ошондуктан «Зима не будет» деген сөз, ошонун баары зима экен да, баягы эски түшүнүк. Мисалга, мен жаратуучулугум иштейт, менин мээримим иштейт, мен ошол сотсуң деп берилет ааламдан. Сот деген, мисалга, мен дүйнөнү соттой берем. Адамда адамгерчилик болбосо, мен дүйнөнү соттой берем.